Кыргызстанда жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жана мунапыс берүү жөнүндө мыйзам күчүнө кирди. Мыйзам кимге тиешелүү? Кыргызстандын жарандыгы бар адамдардын бардыгына, жашап турууга мүмкүнчүлүгү бар адамдарга, кайрылмандарга. Сиз эмнени декларациялай аласыз? Кыймылдуу жана кыймылсыз мүлктү, банк эсептериндеги каражаттарды, өлкөдө жана анын чегинен тышкары накталай акчаны, баалуу кагаздарды, виртуалдык активдерди, Кыргыз Республикасындагы коммерциялык уюмдардын жана же чет өлкөлүк уюмдардын уставдык капиталына жана мүлкүнө катышуу үлүштөрдү. Каражаттар 2023-жылдын 1-январына чейин сатылып алынышы керек. Эсиңизде болсун, мыйзам мурунку мыйзам бузуулар үчүн куугунтуктоодон коргойт. Ыктыярдуу декларациялоонун сыры сакталат. Бирок мыйзам изделип жаткан адамдардын улуттук жана эл аралык тизмелерине жана санкциялык тизмелерине киргизилген адамдарга, жеке инсанга жана жеке менчикке каршы кылмыш жасаган адамдарга жайылтылбайт. Жашоону таза баракчадан баштаңыздар. Кирешелерди жана мүлктөрдү декларациялаңыздар. Кыргыз Республикасынын Экономика жана коммерция министрлиги.